Бирөөлөр жерин алигиде мен сатып аламын деп ушундай тополоңдорду кылып жүрөт экен. Бул деген чындык жок да, акыйкат жок. Таап чечимди мага чыгарышты да, дагы кайта ошону бузушуп, азыр дагы кайта соттошуп атамын. Сиздерден сураныч ушу: мага чындык керек, мага бир сотик жериям керек эмес. Азыр эми мына ушу наркы чекеден 8 сотикти нары кошунага сатып жибериптир. Андан кийин өткөндө келишип, госрегистрден, анан Төбөлөс айылынын айыл башчысы, жер адиси, госрегистрден бирөө келип, метрлерин алып келип, мынтен өлчөйбүз дагы, манакей, мен соттон чечим чыгардым, колуңдан келбейт, мен жерди 1 миллион канчага сатып алдым деди да. Мен аздан катуураак тийдим дагы, дарбазадан киргизгеним жок. Эми 91ге кирген атам ушул жерден, ушул жерде атабыз туулуп өскөн, ушу Ноокат районунда 91 жылдан бери ушул жерде жашап туруп, бизге акыйкат керек, чындыкты таап бериңиздер, суранамын. Энди, урматтуу президенттер, урматтуу депутаттар, сиздерден сураныч: бул мага чындыкты таптыргыла. Бул азаматка окшогон мошенничество, коррупция боюнча заниматься кылгандар көбөйүп кетип баратат. Ушу азаматты жазасын бергиле, көп адамды күйдүрүп атат. Забойдо иштеген балдарды эми, мисалы үчүн, мына Кызылкаядагы забойдо, мисалы үчүн, элди багып атат ушул балдар, бала чакасын багып атат көмүр менен, 40 метр чукурлукка кирип. Азыр энди ошолордон налог бересиң, мен жерди өзүм өткөрүп алдым деп коркутуп, ушундай кылып атат экен. Мага чындык керек. Ол бала, мисалы үчүн, каяктарда жүргөн, бул Төбөлөскө эмне иш кылды экен? Бул келгениге бир 5-6 жыл болуп, болбой эле ушу акчасы көп экен, жаштарды өзүнө буруп, депутатка шайлап алып, өзүнө айылдык депутатка кылып аткан иши ушул. Мына ушуну мага азаматты жазасын бериңиздер, акыйкатты жүзүнө ачып коюңуздар, суранамын.